Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 27 январь 2023 жыл, Бишкек шаары, Аламединский рынок жакта жүрөбүз. Бул жерден азыр курстарды көргөзүп өтөбүз, түшкү курс валютарды. Бир бирден лайк басып коюп көрүңүздөр, туугандар. Анда эмесе баштайбыз. Айгүл акча алмаштыруу жайында: доллар 86,20, евро 94 сом, рубль 1 сом 23 тыйын. Бул жакта деле обменкалар көп аябай. Акча алмаштыруу жайында: доллар 86,20, евро 94 сом, рубль 1,232, юань 10 сом. Доллар 86,20, евро 94 сом, рубль 1 сом 22 тыйын, тенге 0,13 тыйын. Бакай банк: доллар 86,20, евро 94 сом 40 тыйын, рубль 1 сом 23,5 тыйын, тенге 0,12 тыйын. Доллар 86,20, евро 93 сом, рубль 1 сом 21 тыйын. Бул акча алмаштыруу жайында: доллар 86,20, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 22 тыйын, тенге 0,13 тыйын. Достор, бул обменка менен жыйынтыктайбыз, туугандар. Доллар 86,20, евро 94 сом 30 тыйын, рубль 1 сом 23 тыйын. Аламедин базары жагында ушундай болуп атат обменкаларда курс валют түштөн кийинки. Сак саламатта туруңуздар, күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Ой пикирлер комментарийге калтырыңыздар. Эгер каналда жаңы болуп жатсаңыздар, оң тарап жакта кызыл «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басып, коңгуроочуну басып койсоңуз жетиштүү, бизге катталган болосуздар, ар дайым көрүп турасыздар курс валютарды.